Саламатсыздарбы? Эфирде Арча Медиа. Бүгүн алып баруучу мен Касиет Мамырбай жана бүгүн биздин конок Чыңгыз Эсенгул уулу, Маданият министрлигинин маалымат, спорт жана жаштар саясатынын орун басары болот. Жана бүгүнкү тема чуугандуу фейк мыйзамы боюнча. Анан жакынкы арада жогорку кеңештин комитети фейк мыйзамды кайра алмаштырууга макулдугун бериптир. Анан башка маселе жаралды да. Мыйзам иштебесе, анда эмнеге бул мыйзамды ушунчалык шашылыш түрдө кабыл алды? Силерге суроо узатайын. Да, касиет, негизи бул мыйзамды биз шашылыш кабыл алынган жок бул мыйзам. Сиз кичине бир аз тоорубузду айтып алдыңызбы дейм. Эмне үчүн дегенде бул баягы сунуш катары жогорку кеңештин комитетинде гана каралды. Бул жерде бул сунушту биз өзгөрткөн жокпуз. Бул демилгечилер, бул мыйзамга өзгөртүү киргизүүчүлөр, бул жогорку кеңештин депутаттары Жанар Акаев, дагы бир топ башка депутаттар. Бул негизи бул мыйзамга биз сунуштаган жокпуз өзгөртүүлөрдү. Биздин позиция, министрликтин позициясы эч кандай өзгөрбөстөн ошол эле калсын деген мааниде биз ошону айттык. Бирок сиздин аянкы интервьюңузда өзүңүз айтып кеттиңиз го, биз деген эч кандай күчүбүз жок экен ушул чет элдик мыйзамдарга баш ийген, мисалы соц тармактарды бир контролдогонгочу. Жок, бул жерде мындай да, Кыргызстандын аймагындагы катталган юридикалык жактар болобу, же болбосо бир кандайдыр бир сайт, эгерде ал биздин жана санариптик өнүгүү министрлигинен каттоодон өтүп, жанагындай домен менен домен ала турган болсо, анда ал ошолорго чара көрө алабыз. Ал эми мен дагы буга бүгүн дагы депутаттар дагы суроо берди да, социалдык тармактарга кандай чара көрө аласан? Азыркы учурда биз социалдык тармактар менен иштеше албайбыз. Эмне үчүн дегенде, биз алар айтып атканбы, ошол эле мета корпорациясы, аны корпорациянын ичине кирген Facebook, Instagram, TikTok, Google же дагы башкалар болобу, алардын баардыгы Кыргызстандын чет жак Кыргызстандан сырткары жайгашкан. Биздин менде баарына белгилүү болгондой, мыйзам Кыргызстандын аймагына гана таандык болуп иштейт, күчүндө. Ал эми сырткы эмелерге биз мындай айтканда чара көрө албайбыз. Бирок ошол эле маалда биз ошол башка дагы ошол эле Facebook, мета корпорациясы ошол социалдык тармактардын алардын баягы кеңселери менен сүйлөшүп, азыр ошолор менен да бир топ жумушту былтыртан бери сүйлөшүп келе атабыз, жүргүзүп келе атабыз. Анан эгерде ошолордун баарын ишке ашыра турган болсо, да биз мен буга чейин дагы бир топ массалык маалымат каражаттарында дагы айткам, интервью дагы бергем, ошол эле жогорку кеңештин трибунасында деле айтылган. Эгерде жанагындай бул биз алар менен келишим түзүп иштей турган болсок, кандайдыр бир деңгээлде ошол баракчаларды же болбосо жанагындай аккаунттарга бөгөт коюу боюнча бир аракет кылсак дагы жакшыраак болмок деген. Бул эми азырынча ооз эки түрүндө айтылып келе жатат, бирок иш жүзүндө бул ошол эле. Демек сиз деген мисалы соц тармактарга эч кандай мындай чара көрө албасаңыз, бирок негизги фейк маалыматтар бизде интернеттен тарап атса, ошол эле Facebook, Instagram анан башка соц тармактарда тарап атса, анда бул мыйзамдын эмне кереги бар эле? Анткени бизде мындай закон бар эмес беле, о чести и достоинстве дегенчи, защита чести и достоинства, ушу менен эле колдонсок болот да, эмнеге ушул фейк мыйзамы керек болуп калды да бизге? Жок, бул жерде мыйзамдын кабыл алынышы бир жерде туура болгон. Эмне үчүн дегенде, билесиздер, буга чейин бир топ шайлоо өнөктүгү болду, бир топ жанагындай саясий чоң окуялар болду. Ошондо сиз айткандай жанагындай фейк фабрикалар, аккаунттар менен бир топ иштердин баарын мындай айтканда бүдөнүк салып, коомчулукту мындай айтканда экиге бөлүп дүрбөткөн учурлар кездешти, болду. Ошол маалда билесиздер, буга чейин дагы бир топ жанагындай бир күндүк болобу же эки күндүк болобу жанагындай сайттар ачылып, маалымат сайттары, анан ошол аркылуу сайттар аркылуу дагы бир топ жумуштары мындай айтканда жанагындай каралоо маалыматтар, туура эмес маалыматтар чыгып жүргөн. Анан буга чейин эгерде мурда сиз же мен сиз жөнүндө мен жазып кое турган болсом бир эмеге сайт аркылуу да, анан мен сиз мага айтсаңыз, например, ай Чыңгыз, сиз алып коюңуз ал маалымат туура эмес десе, мен өзүм каалаганымды кылчумун билчүмүн да. Азыр болсо андай эмес да. Азыр ошол жанагындай туура эмес сайттарга жайгашып калгандыктан азыр 24 саат берилет. Эгерде 24 сааттын ичинде өчүрбөй турган болсо
Анда биз аны ошол санаарий иптештери өнүктүрүү министрлигинен дагы бир жолу чечим жөнөтөбүз. Ошол чечимдин негизинде аны ошол макаланы өчүргөнгө алар дагы сурансат, эгер өчүргө койсо дагы экинчи чечим чыгарып ошо менен ал сайтты 2 айлык мөөнөткө токтотуп коюшат. Бул менин оюмча бир топ жанагы ошондой бир күндүк же мындай айтканда кыска мөөнөттүк сайттардын ачылышына дагы мындай айтканда жол бербегени бир жакшы бир мүмкүнчүлүк болду. Ооба, мен сиздин сөзүңүзгө кошулам. Жана анда социалдык тармактарда дагы бир топ жумуштар болгон үчүн эми бул жерде укук коргоо органдары бар. Ал жерде фейк аккаунттарды азыр эми оңой да, кайсыл аккаунт кайсыга байланганды мындай айтканда азыр баягы хронология деп коебуз, маршрут деп коебуз, ошону тапканга да оңойроок болот. Эми азыр аны жанагы интернет технологияларды билгендер азыр бат эле таап алышат да, билип алышат. Ошон үчүн бул жерде мындай айтканда эгерде ошол жакшы бир айтишниктер менен иштей турган болсо, менин оюмча ошолорго да чара көрсө болот. Эми азыркы учурда биз эми мында мыйзамдуу укуктуу мамлекетте жашап аткандыктан, биз ошол мыйзамдардын негизинде укуктук ченемдик актылардын негизинде иш алып барганыбыз дагы туурараак болот. Ошон үчүн ооба, баягы эми бир аз кемчилик дагы болот экен, жетишкендиги дагы болот экен. Менин оюмча азыркы социалдык тармактар менен иштеш албай атканыбыз азыркы учурда биздин бир кандайдыр бир кемчилигибиз. Бирок жакынкы арада эгерде жанагы эл аралык корпорациялар менен бир пикирге келип меморандум кол коюп келишимге кол койсок, менин оюмча бир топ иштерибиз дагы жеңилдеп калат деген ойдомун. Рахмат. Анан дагы бүгүн ошо жакынкы күндөрдө ЖМК жөнүндө мыйзам каралып жатты. Бүгүн мындай топ дагы өзүнүн ишин бүтүрдү, бирок деген ошо топто болгон журналисттер өзүнүн сөзүндө айтып кетти, биздин эч кандай кеңештерибиз кабыл алынган жок. Биринчи мыйзамдан дагы жаман аябай жаман мындай чектөөлөр киргизилди депчи. Ошого кандай комментарий бере аласыз сиз деген ошол ЖМК тарабын, коммуникация тарабын жетектей турбайсызбы? Мен бул боюнча комментарий бере албайм, анткени мен ал иш группага, тайпага мен тилекке каршы мүчө эмесмин, кирген эмесмин. Анан бул башынан баштап кандай бул жумуш болуп келатканын дагы мындай айтканда эми кабардармын, билем албетте кандай иштер жүрүп атканын. Бирок бүгүнкү жыйындан дагы кабарым жок экен. Мен анткени бир топ жыйындарда жүрүп, жогорку кеңеште жүрүп мен жаңы эле келип, ошон үчүн мен бул ошол бүгүнкү жыйынды бир сыйра көрүп туруп, анан өзүмдүн пикиримди дагы айтсам дагы туурараак болмок. Бирок жалпыга маалымдоо каражаттары тууралуу мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизилип атканын дагы ооба, коомчулук дагы пикирин айтып атат. Баягы негизи бунун демилгечиси президенттик администрация болуп атат. Анан ошондуктан алар түздөн түз ошо аралашып өздөрү аралашып иштеп аткандыктан биз бул боюнча дагы өзүбүздүн сөзсүз түрдө ушу министрлик өзүнүн позициясын берип келет, берип эле келип атабыз. Анан акыркы коомдук талкууга илинди. Коомдук талкууга илингенден кийин баягы 30 күндүк мөөнөт бөлүнөт болот да, ошонун жыйынтыгы менен дагы анан бир дагы айтсак туурараак болот. Эми азыр мен бул боюнча катышпагандыктан, ишке аралашпагандыктан мен азыр айта албайм кандай болот. Мен бир жерин айтып кетейин. Ошол ЖМКларга бүт сайттар, негизи эле блогерлер, мындай көп катталуучусу бар блогерлердин баары ошо ЖМКга кеңелип калат экен да. Бул силерге көбүрөөк Жок, жумуш жасап турган анын жок, бир ал норма алынган, ал норма жок. Мен билгенден акыркы, мен дагы ошол акыркы редакциясы менен таанышып бүгүн окуп аткам, эртең менен ал жерде ал блогерлер боюнча анын абзалы жок. блогерлерди алып салыптыр, бирок сайт тууралуу. Ар бир сайт негизи эле бир көп эле сайт жасалат го. Мисалы мен дагы отуруп бир 30 мүнөттө бир сайт жасай алам да, өзүмдүн тарчымалымды жазганга, же эмнеге жазганга, ошол сайттын баары ЖМКга теңелип калат экен да. Анын баарын контролдогонго сиздин ресурстарыңыз жетеби ошол суроодо? Жок, эми ал боюнча бизде сайттар боюнча сайттарды каттоо боюнча ал жерде норма киргизилген экен. Санариптик өнүктүрүү министрлиги жоопту деп. Бул боюнча эми Санариптик өнүктүрүү министрлиги дагы өзү иш алып барат болуш керек менин Ошондо оюмча. Анткени техникалык маселелер боюнча бүт ушу биздин кесиптештер дагы иштейт, иш алып барат. а негизи эле могул мисалы сиз айтып атпайсызбы, башында биз деген ушул маалыматты өчүргүлө деп кагаз беребиз, андан кийин өчүрбөсө да 2 айга бөгөттөйбүз, анан бөгөттөн кийин дагы иш чаралар көрүлбөсө анда сотко кайрылабыз деген сөзчү. Бирок деген
Мен ойлоп атам да, бул көбүнчө ошол бир кызыктай суроолукка окшойт, бирок бийликке терс бир оюн билдирген же бийликтен башка көз карашынча ой билдирген сайттар эле бөгөттөлгөндөй болупчу. Мисалы, бүт сайттарды кантип контролдойсуңар? Бул деле фейк мал фейк мыйзамга мындай окшош калып атпайбы? Фейк деп кайсыны тааныйсыңар? Анан бул мисалы СМИ башка бир туура эмес маалыматты таратып атат деп кандай бөлүгүңөр бар да? Бул мыйзамды Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган да, негизи демилгечилер дагы Жогорку Кеңештин депутаты болчу. Биздин министрлик техникалык гана катышуучу болуп берген. Анан мыйзам кабыл алынгандан кийин сөзсүз түрдө баягы токтом чыгыш керек, токтом чыгып, токтомго атайын тартиптери бар да, ченемдик укуктук актыларды коебуз. Анан ошол ченемдик укуктук актылардын негизинде ошол тартип иштелип чыккан. Сиз айткандай, ошол тартиптин негизинде ал жерде бизде техникалык функцияны биз аткарабыз. Биз сиз айткандай, ооба, биз эксперттик өзүбүздүн пикирибизди же билдирбейбиз. Биз карайбыз. Эгер де ошондой туура эмес маалымат келе турган болсо, мен айтып атпаймынбы, эгер де сиз мен сиз жөнүндө сиз мен сиз жөнүндө туура эмес маалымат жазсам, сиз мага кайрыласыз. Урматтуу Чыңгыз мырза, сиз мен жөнүндө туура эмес маалыматты берип десеңиз, өчүрүп коюңуз дейсиз. Ошону макаланы дейсиз. Анан мен унчукпай коюсам, эгер де 24 сааттын ичинде сиз аны кайра аласыз дагы министрликтин үстүнө, министрлик маданият министрлигине жазасыз. Урматтуу маданият министрлиги, менин дарегиме, менин дарегиме ушул Чыңгыз деген бир жаран бар экен, ошол туура эмес маалымат жөнөттү, жазды. Ошого чара көрүп, ошонун баягы туура эмес макаласын өчүрткөнгө мага өчүртүп бергиле дейсиз. Анан ошонун негизинде биз алабыз сиздин бүт скриншотуңузду, мага жазган скриншотуңузду, макаланы, бүт ошолордун баарын, өздүгүңүздү аныктаган ошо паспорттун көчүрмөсү, ошолордун баарын тиркеп туруп маданият министрлигине бересиз. Маданият министрлиги арыз келген күндөн тартып 24 сааттын ичинде, биз тез аранын ичинде келгенден баштап биз өнү санариптик өнүктүрүү министрлигине жөнөтөбүз. Урматтуу санариптик өнүктүрүү министрлиги ушундай жарандын атынан бизге арыз келип түштү. Ошол жана Чыңгыз деген бир баланын үстүнөн ошол макаланы өчүрткөнгө бир эме бергиле деп, анан алар санариптик өнүктүрүү министрлиги биздин чечимди алып алып туруп, анан ошо мага кайрылат. Ай, урматтуу Чыңгыз, сиздин атыңыздан маданият министрлигинен момундай чечим келип түштү. Эгер де сиз өчүрбөсөңүз 24 сааттын ичинде, анда сиздин сайтыңызды, ишмердүүлүгүңүздү токтотуп коебуз дейт. Анан мен өчүрбөй коем, мен өчүрбөй койгондо, демек экинчи чечим чыгарат. Анан санариптик өнүктүрүү министрлиги деп, урматтуу маданият министрлиги, биз ушуна кайрылганда алар бизге өчүргөн жок деген сигналды берет. Сигналдын негизинде биз кайра экинчи чечимди чыгарып беребиз. Экинчи чечимдин негизинде биз айтабыз, санариптик өнүктүрүү министрлиги ушул Чыңгыздын атына, жана Чыңгыз деген бар экен, тил укпай койду, ошонун үстүнөн биз жанагындай сайт ишмердүүлүгүн токтотуп салууга деп туруп эки айга токтотобуз. Анан сиз айткандай, жогоруда айткандай, ал мен ошол Чыңгыз деген эмеге кайрыла алат сотко. Анан сиз экөөбүз ортосунда айтасыз. Мен айтам, жок, Касиет, сиз туура эмес кылгансыз, сиз мондай мондай дегенсиз, сиздин маалыматыңыз жалган деп, анан экөөбүз ошол жерден бир кандай да чечим келип туруп, анан эгерде мен утуп алсам, анда мен кайра санариптик өнүктүрүү министрлигине айтам. Урматтуу санариптик өнүктүрүү министрлиги, Касиет оказалась не права, ошон үчүн менин ишимди кайра баштап улантып бериңиздер деп туруп, анан ошондон кайрылат. Ошондо тактап айтканда, силердин ишиңерде дайыма арыз берүүчү адам бар экен. Силер өзүңөр мындай иш козгобойсуңар, силер өзүңөр мисалы редакцияга барып алып, бул мисалы макалаңар жаккан жок деп айта албайсыңар. Ооба. А бирок ошол кимге арыз берди? Мисалы Азаттыкка бирөө арыз берген турбайбы? Азаттык ким арыз бергенин биле алабы? Азаттык боюнча эми айта турган болсок, эми Жок, азаттык боюнча жөн эле мындай эме катары айтып атам да, бул мисал бул катары. жерде мамлекеттин кызыкчылыгы болуп, мамлекеттин атынан да биз министрлик юридикалык орган жак катары, мамлекеттик орган катары биз укуктуубуз бергенге. А өзүңөр бергенсиңер. Арызы жок эле. Анан биз маегибизди аяктай берели. Аякы суроо, демек азыр фейк мыйзамы кайрадан иштелип, башка беренелери кошулуп, бир беренелери алып салынат. Силер ошол иште катышасыңарбы? Ошо группасында балким кеңеш берип. Жок, бул жерден президент администрацияга
ушул мыйзамдын долбоорун мыйзам боюнча өзгөртүүлөрдү киргиз боюнча тигилер сураган экен да депутаттар биздин кесиптештер анан ошол кесиптештердин сунушунун негизинде алар бизге дагы биздин пикирди биздин корутундуну сураган. Биз аларга биз дагы ачык өзүбүздүн пикирибизди билдиргенбиз. Анан ошол негизинде баягы биз сунушубузду айтканбыз, мыйзамга өзгөртүү киргизбестен биз ошол эгерде кээ бир моменттерди эске алып, кээ бир учурларды эске алып, биз ошол тартипке бир аз өзгөртүүлөрдү киргизсек туура болот дегени менен. Анткени бул жерде жана үчүнчү беренесинде ошол сунушталып жаткан мыйзам долбоорунун өзгөртүүлөрдү үчүнчү беренеде ошо бир аз туура эмес маселелер бар экен, карама каршылык келген. Ошон үчүн биздин пикирибизде, биздин позициябыз эч кандай өзгөртпөстөн ушул тоо эмеге эле тиги тартипке эле өзгөртүү киргизүүнү сунуштап атабыз. Рахмат Чыңгыз мырза, негизи түшүндүрүп кетиш үчүн биздин эфир аяктады. Силер менен Касиет Мамырбай болду, Арча Медиа. Саламат таңыңыздар.